Экотех инспекция кызматы мыйзамсыз курулуштарга жана курулуп жаткан объектилердин сапатына план боюнча атайын рейд жүргүзүп турат. Ушундай көзөмөл иш-чарасы өткөн демалыш күндөрү Чүй облусунун аймагында жүргүзүлдү. Бир ай мурун өз ишин баштаган Чүй облусунун Чүй районуна караштуу Кош Коргон айылындагы салынып жаткан жаңы мектептин курулушун пайдубалынан баштап чатырына чейин көзөмөлгө алышмакчы. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча Чүй Токмок аймактары аралык инспекциясынын башчысы Эсен Жамангараевдин айтымында балдардын коопсуздугу үчүн курулуп жаткан имараттын фундаментинен баштап чатыры жабылганга чейин материалдардын, цементтердин сапатын катуу көзөмөлгө алышат. Эгерде кандайдыр бир кооптуу нерсе пайда болсо, дароо ишти токтоторун инспекция башчысы кошумчалады. Бул курулуп жаткан мектеп союз убагында башталып, бирок ошол убакыттан бери аягына чыккан эмес. Сметный баасы бул 50 миллиондук сомго турган школ, 2 этажда. Ошо азыр 9 200 000 акча бөлүнгөн. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Биринчи фундаменти подвалы менен бүттү. Биз болсок ошону биз көзөмөлдөйбүз. Ошо сапатын. Кош Коргон айылында буга чейин мектеп имараты болгон эмес. Канчалаган жетекчилер алмашканы менен билим уясын куруп берүү аракети көрүлүп, пайдубалы башталганы менен көп жылдан бери мектеп имараты бүткөрүлгөн эмес. Учурда бул мектептин үстүндө 15ге жакын курулушчулар иштеп жаткан чагы. Жакында дагы көбөйүп 20га жакын куруучу иштейбиз, дейт инженер Бердимат Туйбаев. Анын айтымында мектеп 350 орунга ылайыкташтырылып, план боюнча 2018 жылы бүтүшү керек. Негизи эмки жылкыга 1 жыл срок менен бүтүш керек негизичи. Анан ошого карата 1 жыл срок менен бүткөнгө караштуу өкмөттөн, мамлекеттен акча бөлүнүп туруш керек. Бул бизге бөлүнгөн акчаны асфальт этип турушубуз керек биз. Мисалы 10 000 000 акча бөлүнсө, ошону асфальт этип салгандан кийин сразу бөлүп турат. Биз Чүй облусунун Чүй районуна караштуу Кош Коргон айыл аймагында турабыз. Бул жерде мектепти куруу иштери жүрүп жаткан учур, буга чейин бул айылда бир дагы мектеп болгон эмес. Азыркы учурга чейин 400дөн ашуун түтүн болсо дагы балдары бала бакчага барып окушат. Учурда бала бакчада билим алып жаткан 360га жакын окуучулар жаңы мектеп эртерээк бүтсө деген ойлорун айтышты. Жай мезгилинде кичинекей бөбөктөр бала бакчага келсе, эми окуу жылы башталгандан бери имараты жок мектеп окуучулары бала бакчада билим алып жатышат. Менин атым Табаева Аида, 7-нчи класс окуйм. Биз эми бала бакчада окуйбуз, анткени дейин биздин школ деген эме салынып бүтө элек. Анан дейин биздин чоң байке эжелерибиз болсо коңшу айылга барып окушат. Биз болсо каникул башталганда бала бакчада балдар окуйт. А каникул бүткөндөн кийин сентябрларда биз окуйбуз. Анан кийин бачыраак берки мектеби салынса дейбиз. Менин атым Алмазбек кызы Мерин, 7-нчи класста окуйбуз. Биздин мектеп абдан тар. Биз деген экиси менен деш окуйбуз. Менин атым Төлөнө Айзада, мен 7-нчи класста окуйм. Биздин мектеп жаңы салынган мектеп батыраак бүтсө дейм. Баарыбыз чыдамсыздыктан күтүп атабыз. Үйлөнүп баккылат атабыз. Сиз ага каршы только мыйзам чегинде эч ким тийишпейт. А то биз жатсак бизди барып куугулат атып. Мына мектепти токмокту шашылышты мындан жакшы. Аны жаап бүттү уже. Бизди каргап сөгүп уже бүтүрүштү. Бишкек Тоор Карт жолунун 101-чи чакырымында жүгөрү сатып күн көргөн карапайым калктын бул соода иши мыйзамсыз, дейт Чүй Токмок аймактары аралык инспекциясынын башчысы Эсен Жамангараев. Жакында эле ушул чоң жолдо болуп өткөн унаа кырсыгын мисал келтирип, мыйзамсыз соода сатып кылган жергиликтүү жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Элдин баары юрист, архитектор же эколог болбогондон кийин аларга жерди мыйзамдаштыруу жана продукцияны ачык асман алдында эмес, шамалдан, чаңдан коргоочу атайын үстү жабык таза жерде соода кылуусун түшүндүрөбүз, дейт Эсен Жамангараев. Өкмөт акча иштеп атат, ошо бир навес салып, навестин алдында эле баягы жүгөрүн саттырып, казандарды артына кылып көрүнбөгөндөй болуп. Эми бул жерде иностранецтер өтүп атпайбы? Биз уят болуп атабыз. Булар деле түшүнүп атат. Ошого карабастан бирок бала күнүмкү оокатын көрүп атат. Бирок бүгүн сүйлөштүк баары менен. Ар бир коммунага кирип, ар бир сатуучу менен сүйлөштүк. Баары эле макул. Ошону мына жер маселесин мыйзамдаштыралы азыр. Анан ошо айыл өкмөттө ошо акча иштеп атат салып бергенге. Буюрса ушул сезондо биз аны эмки сезонго тартипке келтирүүгө аракет кылабыз. Эл менен ошо эл дагы баласын баалы контракт төлөйлү деп атышат, биз деле түшүнүп атабыз аны. Бирок ошого карабастан айыл өкмөт менен мыйзамдуу чекте чечип берели деген биздин аракет. Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн башчысы Самарбек Султановдун айтымында трассанын тегерегиндеги салынган имараттардын көпчүлүгү транспорт жана жол министрлигинен уруксат кагаздарын алышкан. Бирок ал келишимде трассадан 32 метр нары жака уруксат берилген. Эгерде сатуучулар 32 метр артка жыла турган болсо, Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн менчик жерине өтүп кеткен болот. Бул түшүнбөстүктөрдү дагы териштирип чечкенге аракет кылабыз, деди Самарбек Султанов. 32 метрдин ичине куруп алышып, ошол мыйзамсыз болуп калган. Буга төлөлгөн салыктардын
бизге төлөйт, бирок бул аренда платаларын Минтранстын эмесине бюджетине төлөп атышат да, ошон үчүн мындагы туура мыйзамсыз болуп атат. Эми буюрса алдыда биздин койгон максатыбыз ушулардын коопсуздугун сактап, партнерлик куруп, өзүнчө иретке келтирели деп атабыз. 3 жылдан бери жүгөрү сатып тиричилик кылып, үй бүлөсүн багып келе жаткан Тамара апа ушинтип жолдун боюна чыгып сатып жанбагабыз дейт. Буга чейин деле эскертүүлөр берилгенин айтып, бирок бала чака багыш үчүн мыйзамды бузганга барарын жашырган жок. Себеби дегенде ал жака кирип алып барыбыз үй мөлөктөшүп отурганда мындай жүгөрү өтпөй калат. Ачык коюп саткан жүгөрү жакшы өтөт. Бул жерде мыйзамдын негизинде иш алып барып, үй бүлөсүн багып жаткандар да жок эмес. Биз ушу жерди алып, баары мыйзам чегинде, мына документтерибиздин баары бар. Бардыгына туура келишет. Эхотехник баары, архитектурадан баары текшерүү келип атат күнүгө эле. Ошонун мыйзамында мындай жакшынакай кылып курулуш куруп атабыз. Семьябызды багып атабыз, ар бир ушул аракет кылып атабыз. Токмок шаарынын кире бериш жериндеги шишкебек жасап саткан жайды 6 жылдан бери Толгонай Жунушова иштетип келет. Ачылганына 6 жыл болсо да мыйзамды иштетүү үчүн документтери бүтө элек деген айтып, текшерүүчүлөрдөн тажаганын айтат. Биз иштейли десе келет, экотех инспекциясы келип жарыкты өчүрүп, ар кайсы жактан кысым көрүлүп такыр иштетишпей жатат, дейт Толгонай Жунушова. 2 жылдан ашык Россияда иштеп, тапкан каражатына ушул жердин ижарасын төгүп иштетип жатам, дейт текшерүүчүлөргө нааразы болгон Толгонай Жунушова. Анан жерди берип алгандан кийин биз эмне кылабыз? 3 балам бар, 3 баламды кантип багам, күйөөм жок. Билбейм эми азыр сотто ошотабыз, көрөбүз. Экотех инспекциянын эскертүүлүү кагаз түрүндө келген жок. Просто эле келип эле светти столбадан өчүрүп салышат. Биз анан жүгүрүп барабыз, ыйлап постоп. Ошентип жүрөбүз, ыйлап сыктап. Бизди азыр бияктан кууп жиберсе каяка барабыз? Арендасын төлөп атабыз, налоги платим, чё еще? Бүт баарын эле төлөп атабыз, колубуздан келишкен бүт баарын сураган свет төлөп атабыз, налоговый төлөп атабыз, аренда, ошонун баарын төлөп келатабыз. Биз деле мыйзам чегинде иштейли деп атабыз, просто эле такалып атат да, круговая порука болуп эле. Архитектура барсак, архитектура бербейт, экотех инспекция документы требует, анан ошентип эле жүрөбүз, ыйлап сыктап, уже 6 жылдан бери. Мындай маселелерди чечүү үчүн Токой чарбасынын башчылыгы жана шаар мэри менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатам, дейт Эсен Жамангараев. Ал өз милдетин так аткарып, мыйзам чегинде чара көрүп жатканын айтат. Эптеп соода сатык жүргүзүп, чакан бизнес ачып, бала чакасын багып жаткандарды экотех инспекция кызматы деле түшүнүп турат. Буларда бир үч жол бар да, мен өзүмүн башынан эле айтам. Или буларды мыйзамдаштырып керек жерин иштеп биздин гражданинбар. Или экинчиси вообще бир жерден бирөө калбаш керек, бири бирине эрегишип атат да. Тиги оокат кылып атат, эмне үчүн мен кылбайм деп, алар да түшүнсө болот. Үчүнчүдөн ушундай эле равноправный бир жер бериш керек. Анан биз келип алып мына 12 сыр болчу, мына мыйзам бузуу үстүндөгүлөр илгери эметтир, мен бирок октябрь айына планга коюп койдум, баарын инвентаризациялап, потому что эл баягы калыстык болбой калып атат да. Тиги жак эмне үчүн жасаш керек, эмне үчүн мен үй бүлөмдү бакмаш керек, баарынын балдарынын контрагы бар экен, ыйлап келип атышат. Но биз баягы мыйзам чегинде 4 жолу светин өчүрдүк, могу 4 кафенин үчөөнү сотко бердик. Үчөө кетти да, мына бирөө кетти, дагы бирөө тет жакта турган. Ушул менде кагаздар бар, ушу 12 шашылыштыдан азыркы бүгүнкү күндө иштеп атат баягы мыйзамсыз, жарты мыйзамдуу, жарты мыйзамсыз. Талаш тартыштарды жараткан мындай көйгөйлөр аз эмес экендигин Эсен Жамангараев өз сөзүндө айтып өттү. Маселе канчалык чырмалышпасын, мыйзам чегинде эки тарап тең ыраазы боло тургандай жыйынтыкка келе турган инспекция башчысы билдирди. Рыскүл Жайлоо байгызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.